Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди Мекендештер YouTube каналына подписаться басканды суранабыз. Биздин каналдан мекендештердин жаңылыктарын көрүп туруңуздар. Бул видеону сөзсүз түрдө WhatsApp группаларга таратыңыздар. Орусияда жүргөн ар бир мекендешибиз көрсүн. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Кудай буюрса, жакшы жаңылыкка дагы кезек келди окшойт. Кечээ күнү Москва жергесине Россия Федерациясына Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри келген болчу, Кудайберген Базарбаев. Ал киши бүгүн, 13-сентябрда, Москва жергесинде Сахарова борборуна, многофункциональный миграционный центр, ошол жерге барды. Ал жерден генеральный директор Сергей Балдин менен жолукту. Эми эки тараптуу жолугушуунун негизинде, кудай буюрса, ошо миграционный Саламатсыздарбы, айымдар жана мырзалар! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Арноо концерт куттуктоо программабыз тарталды. Кызматыңыздарда Асель Үсөн кызы. Жашоо өткөн күндөр эмес, эсте калган көз ирмемдер менен бааланат деп философтор айтышкан. Дал ошол сыңары эсте калган көз ирмемдерди калтыралы, жакшылыкка жанашып, жакыныбызды жакшы каалоо тилектер менен кубанталы. Борбордун ушул кызматы Кыргызстанда ачылсын деген сунуш болду. Буга болсо орус тарап туура эле жооп бериптир, макулдугун предварительно бергендей болуптур. Эми Кыргызстандан, кудай буюрса, жанагы манжанын отпечатка кылганын, сүрөткө тартуусун, анан мед освидетельствование өтө турганын толук Кыргызстандан өтө тургандай болчу да экен. Азырынча белгисиз кайсыл жерден: Ошто да болушу мүмкүн, Бишкекте да болушу мүмкүн, эки жерде. Азыр орус тарап Кыргызстанга барат дагы, ал жерден помещенияларын, бөлмөлөрүн, туура ылайыктуу бөлмөлөрүн тандамай болушту. Кудай буюрса, жакынкы жарым жыл, бир жылдын ичинде Кыргызстанда ошондой борбор ачылып калса, бул дагы бир аз болсо да мамлекет тарабынан кыргыздарга болгон жеңилдик. Андан тышкары, жанагы регистрация маселеси боюнча сөздөр болдубу, болгон жокпу, бул жакта да жолугушуулар жүрүп атат. Аны дагы 1-2 күндө жакшы жаңылыктарды күтүп туралы, мекендештер. Сак саламат болуңуздар! Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө! Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди Мекендештер YouTube каналына подписаться басканды суранабыз.